кандай кыргызсың? Волейбол ойнойбуз, футбол ойнойбуз. Эртең менен чуркайбыз. 3 километр чуркады окшойт, да? Мына 3 километр болжол менен 3 километр. Эми армиянын тартиби башка да? Армиянын тартиби башка. Сиз жетекчиликке деген ушундай тартипти киргизе алдыңызбы Баткенде? Чыгыкталып алып туруп, байкы ustaларды буттарына уруп чыкканмы да бар. Ассаламу алейкум, урматтуу Тескабар каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу меккендештер, ардактуу замандаштар, саламатсыздарбы? Мен бүгүн Баткен жергесинин ошо кереметтүү Төрткүлүндө турам. Сиздерге бул чыгарылышта Баткен облусунун жетекчиси, Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен облусундагы ыйгар муктуу өкүлү Алимбаев Абдикарим Карбекович менен болгон маекти толугу менен көрсөтөм. Андыктан биздин чыгарылышта акырына чейин көрүңүздөр. Сиздер менен чогуу Абдикарим Карбековичтин ички дүйнөсүнө ачабыз. Кеттик анда. Азыркы учурда бизди күтүп турган чагы бүгүн урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн атайын 7-күн эс алуу күнү келдик бул жерге. Башка жумуш күндөрү убакыт болгон үчүн 7-күнгө биз атайын суранып, ушул күнү келип отурабыз. Ал бул жакта ат карап турган чак экен. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы, рахмат. Ат жакшынакай экен, Келин көрүшүп калсаң. Кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Иштеп жатасызбы? Жакшы. Урматтуу Абдикарим Карбекович, биринчиден сизге ыраазычылык билдирем. Атайын биз үчүн бүгүн убакыт бөлүп, атайын эс алуу күнү убакыт ажыраткан үчүн сизге чоң рахмат. Бизде сизге суроолор көп. Эми бир-бирден сүйлөшөбүз акырын. Бул биринчиден ат. Ооба, атка мен кызыгам. Ар бир кыргыз кызыгыш керек, себеби дегенде ат бул үйгө алып келип турган береке, кут. Эң жакын кыргызга жакын жаныбар бул ат деп мен ойлоймун да. Ошон үчүн көрүп турасыздар, азыр бүгүнкү күндө дагы Көкбөрүдө дагы кыргыздар эч жерде утулбай, Көкбөрүнү кыргыздар гана мындай чатын атагысын чыгарып келе жатат да. Ар бир эс алуу күндөрү ушундай аттар менен бир аз көңүл бурулуп өзүңүз, Да, мен аттар менен убакыт эле болбойт менде. Ат менен кээ бир убактарда ат менен ушундай дем алыш күндөрү, чегара тынч болгондо, област тынч болгондо, эртең менен ушу дем алыш күндөрү чыгып, бул жерде ат деле меники эмес, чынын айтканда ушул биздин коңшу адамдардыкы, алар менен таанышып алганмын. Анан атын сурап, келип, кичине ат минип келип ушундай али кылып турам. Андан тышкары албетте сууга түшөм. Бул Төрткүл суу сактагычына карагыла быйыл аябай жакшы суу толгон. Ушуга түшөм. Жай болобу, кышы болобу, мен ага карабайм, кышында деле сууга түшүп турам. Ошону менен бирге балыктар жүрөт карагыла. Ошону менен секирип атат. Ошону менен бирге мен спорт менен дагы мындай кылып алектенип келем. Мына буга чейинки облуска жетекчи болуп келгенге чейин да? Кандай жумуштарды аркалап келдиңиз? Өзүңүз негизи кайсы жерде чоңойдуңуз? Ошол боюнча бир аз сурайын дегем. Мен өзүм так Ноокат районунда туулуп өскөмүн. 15 жашымдан баштап эле аскердик окууга барып, ушул Баткендин губернатору болгучу айым ошол аскер кызматында гана иштеп жүрдүм. Бирок чегараларда иштеп жүрдүм. Көптөгөн жерлерде иштедим. Мисалы үчүн Алай, Чоң Алайды кошуп эле мен 8 жыл иштедим. Ал жакта тоо ташта деңиз деңгээлинен 3,5 миң метр бийиктикте иштеп чегараны кайтарып жүрдүк. Андан кийин Баткенде дагы иштедик. Ошентип чегара кызматынын жетекчисине чейин жеттим. Башка жумушта мен иштегеним жок. Жалаң гана чегара кызматын иштеп жүрдүм. Ошондо бир эле багыт чегара боюнча иштеп келип, кийин азыркы учурда Баткенге жетекчи болдуңуз. Эми бул дагы бир чегаранын негизи өзүңүз хоббиңиз болсо керек, сүйсөңүз керек. Чегарачы болууну жашыңызда каалагансызбы же өзүңүз кандай тандап алгансыз? Албетте чегарачы болуш бул оңой эмес.
буга окуш керек, билим керек, тажрыйба керек. Ошону менен бирге азыркы көрүп жатасыздар. Мына Баткен областындагы чегара бул чегараны кантип кайтаруушу дагы жогорку окуу жайларда окутпайт. Бул жерде өзгөчө чегара. Мына мен чегаранын 2 окуу жайын бүтүрдүм. Ошондо дагы эч мындай бир чегараны ушундай бир шахматный айылдарда, үйлөр жайгашпаган, жакын жайгашпаган айылдарда кантип кайтарыш керекти окуткан эмес. Баткенде бир өзгөчө чегара. Ошон үчүн бул жерде сөзсүз түрдө чыгармачылык керек. Ошол жерде чегарачылардын, жетекчилердин, командирлердин искусствосу керек, творчествосу керек бул жерде. Фантазиясы керек. Ошондо гана чегараны жакшы кайтара алат да. Жакшы, мына канча баланы тарбиялайсыз, канча баланын ата энесисиз өзүңүз? Азыр буйруса менин 2 уулум, 1 кызым бар. Алар чоң кызым менин жогорку окуу жайында окуп жатат. 2 уулум бул мектепте окушат. Аялым кесип боюнча врач, бүгүнкү күндө врач болуп иштеп атат. Аялым дагы бул чегара кызматында көптөгөн жылдар иштеди. Алайда иштеди, Баткенде иштеди, Бишкекте иштеди. Ошо чегара кызматынын медициналык тармагын жетектегенге чейин барды. Бирок кийин мен ал жерде жетекчи болуп калганда, аялым жумуштан кой экөөбүз бир жумушта иштебейли деп туруп, ишин ташап туруп кетти. Эми жана башында айтып кеттиңиз, чегарачы болуп көп облустарда, көп райондо иштедим. Буга чейин мына облуска жетекчи болгонго чейин Баткенде негизи иштегенсизби мурда? Мен өзүмдүн кызматтык жашоом Баткен менен байланышып калыптыр да. Мен бул жерге 2006-жылы келдим. Ошол боюнча Баткен менен байланышып жүрөм. 4 жыл ушул жерде Баткен, Кадамжай, 4 жыл биргеликте иштедим Баткен областына. Андан кийин дагы мен Бишкекке кеткенден кийин, ошо чегара кызматынын жетекчисинин орун басары болуп кеткенден кийин дагы Баткенден чыкканым жок. Бүгүнкүгө чейин чыкканым жок, чынын айтсам. Ошо 2021 апрель айында чыр чатакта дагы мен Баткенден учуп бардым Бишкекке. Ошондо ошол жерде Баткен областынын жетекчи болуп дайындалып эле, эрте менен дайындалып эле кайра түштөн кийин Баткенге учуп келдим да. Ошон үчүн менин жашоом Баткен менен байланышып калыптыр да. Абдан жакшы. Баткен Абдикарим Карбекович, Баткенди мындай мен өзүмдүн оюмда бир Баткен көйгөйлүү област да, чындыгында. Сиз Баткенге негизи кандай баа бересиз өзүңүзчү? Мына Баткенде жаш област бир жагынан. Баткен областында албетте бүгүнкү күндө Кыргызстандагы эң оор, шарты оор, чегарага жакын жайгашкан, ошону менен бирге чегарага чечиле элек област да. Бүгүнкү күндө бул азыр биздин Кыргыз мамлекетинин президенти дагы Садыр Нуркожоевич Жапаров өткөндө айтты го. Баткендиктер, мен силердин министриңермин, мен силердин депутатыңармын депчи. Бул деген сөз Баткенге биз көңүл бурушубуз керек. Мен силер менен биргемин, менин өзгөчө көзөмөлүмдө дегенди билдирет да. Баткен обласы, мына караңыздар, чынында шарты оор. Бул чегара эле маселе эмес. Бул суусу дагы проблема бул жерде. Чегара менен суусу бирдей мындай көйгөйлүү маселе болуп келип жатат да. Ошондуктан азыр биз сууну чечкенге эң негизги басым сууну чечкенге аракет кылып жатабыз областта. Чегара маселесин атайын эки өлкөнүн өкмөттөрүнүн ортосунда атайын комиссия бар. Алар өздөрүнүн планы менен иштеп жатат. Ошондуктан бул жерде биринчи кезекте суу чыгарыш керек, анан кийин өнүктүрүш керек. Мына урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр Абдикарим Карбекович менен аттарды жайлап коюп, азыр бул жака келдик. Мына жол бойдабыз. Не кылабыз мындан ары азыр? Азыр спорт, кичине чуркап келип туруп, анан кийин спортту баштайбыз, качаться этебиз, кичине кросс кылабыз.
Ушундай урматтуу көрсө. Бүгүнкү күн шеф менен биргеби? Чуркаса чуркайбыз кошун. Давай жолдон этият бололу бул жерден өзүбүздүн жолубуз менен чуркай беребиз бул жерден. Бирок сен дагы чуркайсың мени менен. Сөзсүз. Чуркайсыңбы? Всё. Кеттик, давайте. Жакшы бул күнүмдүк эле көрүнүш. Дайыма спортто жүрөбүз. Волейбол ойнойбуз, футбол ойнойбуз. Эрте менен чуркайбыз. Бирок Баткен областында постоянно режим бармай албайбыз да. Себеби жумуш болуп калат. Давай. Мына урматтуу көрүүчүлөр 3 километр чуркадык окшойт, Мына 3 километр болжол менен 3 километр. 3 километр чуркадык. Спорт бул ден соолуктун булагы. Сиз дайым чуркап жүрөксүз. Ооба. Бирок мен анда-санда чуркайм, мага кичине Сен кызарып кеттиң. кызарып кетти ба? Сен кызарып кеттиң чуркап. Ошон үчүн постоянно темпте болуш керек. Силердин кезиңер азыр ташты чайнай турган кезиңер да. Спорт менен машыгыш керек. 3 километр бул мындай эле аралык. А так мен чуркаганда 10 километр. 10 километр боло кичине нагрузканы сезесиң да. 3 километр бул күнүмдүк эле мындай. Сезилбейт 3 километр. Ошон үчүн азыр бир болжол менен 3 километр чуркадык. Мындай. Мен үчүн чын айтсам сезилген эле жок. Сиз бирок кызарып калдыңыз. Ооба, бираз. Мен негизи аз чуркайм да, анча-мынча. Чуркаш керек. Чуркаш керек, спорт менен жашаш керек дайымачы. Себеби дегенде эр жигит өзгөчө жетекчилер дайыма бул формада жүрүш керек. Спортсмен дагы болуш керек. Чуркаш дагы керек. Сууда дагы сүзүштү билиш керек. Волейбол ойнош керек, футбол ойнош керек. Спорттун бүт бардык түрүнөн жетекчи болуш керек. Ошондо өзүңдүн алдыңда иштеп аткан коллективге сен үлгү боло аласың да. Сени көрүп коллектив дагы тарбия алып, сени туурап, алар дагы бир спортко болгон каалоосун алар дагы мындай спортко жакын болуп баштайт да. Ошон үчүн дайыма спорт менен болуш керек. Мына спорт тармагында Баткенде дагы атайын ошол бокс боюнча, күрөш боюнча чыгып жүргөн биздин балбандарыбыз бар да. Мына кийин кандай дейсиз, спорт тармагына бир аз көңүл буруп чемпиондор чыгарсак болобу? Спортто биз албетте көңүл буруп жатабыз. Биз себеби өзүбүз кошулуп жетекчилер үлгү катары биз өзүбүз дагы ойноп жатабыз. Быйыл 2021-жылы Баткен шаарында жалпы эле Баткен областында бир канча республикалык деңгээлдеги спорттун мелдештери болот. Бул и футболдон болуп жатты, волейболдон болуп атты. Ошону менен бирге жанагы эрежеси жок күрөштөр бой биз правил дагы Баткенде өттү да. Ошондуктан биз сөзсүз түрдө спортко көңүл бурабыз. Андан тышкары мына жакында эле билесиздер, Айсулуу Тыныбекова да келип биздин жаштарды, кыздарды мындай спортко үгүттөп, ошо жаш спортко кызыккан биздин келечектеги муундарга мындай жакшынакай сөзүн айтып, өзүнүн жетишкендиктерин айтып, спортко мындай жакшы бир максат коюп кетти. Албетте спортчулардын чыкканы бул Баткен үчүн үлгү деп айтам. Эми өзүңүз жөнүндө дагы кыскача суроолор берип кетсем. Абдикарим Карбекович негизи үй бүлөдө кандай ата? Жетекчиликте кандайсың? Өзүңүз боюнча. Да, албетте мен үйдө катуумун. Балдарым эрте менен подъем дегенде алар турушат. Ажумания кылдыртам, сөзсүз түрдө. Ошон үчүн кичинекей балдарым да мектептен барып ажумания кылдырса, айтып калат, мен жакшы кылдым, мен 5 алдым ажуманиядан деп келип калат да. Ошол мен ойлоймун, үйдөгү болуп аткан нерсенин баарын бала сыртта коомдо жасайт. Демек, тарбиянын бардыгы үйдөн. Тарбиянын баары, албетте, тарбиянын баары үйдөн. Жакшы, эми жетекчиликте губернатор болуп мына Баткенге быйылкы жылдан баштап келдиңиз. Мени бир нерсе кызыктырып жатат. Чек-арачыдан губернаторго өтүүнүн себеби эмнеде секретти? Канчалык бир секрет жасап кеттиңиз? Же кандай бир сунуш болдубу? Бул жерде секрети деле жок. Эми
жетекчилердин чечимин талкууга эч ким алышканга укугу жок. Мени айтышты ушундай Баткен областына жетекчи болуп бер кандай карайсыңдар деле, мен албетте макулдугумду бердим. Ошентип келип калдым, бирок эч качан мен өмүрүмдө ойлонгон эмесмин ушундай граждандык бир чөйрөдө жетекчи болуп калам депчи. Мына Баткен областында бир оор област десек да болот, оор областта жетекчи болуп калдым, бирок бул мен үчүн сүйүнүч эмес. Мен үчүн сүйүнүч эмес, бул мен үчүн чоң жоопкерчилик. Менин туугандарым дагы, үй бүлөм дагы тынымсыз Баткен деп турат да, себеби алар Баткен областына мен бул жерде жетекчи болуп калганда мага дагы аябай кабатыр болушуп, тынчпы Баткен, тынчпы деп эле баары жаңылыктардан болобу, башка жактан болобу Баткенди эле карап калды. Бирок бул жерге келдим, элдер менен биргеликте иштеп жүрөм. Бирок күчүм, көз карашым, көзүм жетет иштеп кеткенге. Буйруса азыр тынымсыз иштеп жатабыз күнү түнү. Элдер менен биргеликте дайыма аракет кылып жатам. Баткен областына жаңылыктарды киргизгенге. Ошону менен бирге мына жетекчилер, акимдер болобу, мекеменин жетекчилери болобу, айыл өкмөттүн жетекчилери болобу, дайыма мен аларга катуу тапшырмаларды коюп, бир мында план менен иштөөнү мен алардан талап кылып жатамын да. Бирок башкаруу катуу тартипте эч кимди мен аябаймын. Бул жумуш арасы эл үчүн жетекчи иштегенден кийин сөзсүз түрдө бир аракет кылып иштеш керек. Элге бир мындай жакшылык нерсени, бир өзгөртүү нерселерди алып кирип туруш керек да жетекчи. Эгерде жетекчи андай иштей албаса, жумушка убагында келбесе, же болбосо бир маселени чече албаса, же бир ошол эле айыл болобу, же мекеме болобу, район болобу, бир өнүгүү максатында бир жумуштарды жасай албаса, ал жетекчи кетиш керек да, өзү эле билипчи. Бүгүнкү күндүн талабы ошол болуп турат. Сиз буга чейин жана башында айтып кеттиңиз, чек ара боюнча жүргөнсүз. Эми армиянын тартиби башка да, армиянын тартиби башка. Сиз жетекчиликке деген ушундай тартипти киргизе алдыңызбы Баткенде? Сааты менен жумушка келип. Ооба. Бизде эгерде армиядагыдай тартип болсо, граждандык чөйрөдө мен ойлойт элем, тез эле оңолуп кетет элек, жумушубуз алдыга жылат эле депчи. Граждандык чөйрөдө мындай жумушка мисалы үчүн 9-да келет, саат 6-да кетип калат экен, андай болбойт да. Жетекчи деген эртерээк жумушка келиш керек, кечирээк кетиш керек. Мен эң таң калганым, мен келсем чогулуштарга мындай кирип калсам, жыйналыш залдарына мен кирсем эч ким турбайт да. Бул турган, бул корккондук эмес, же бир аскер тартип эмес. Бул жетекчи киргендеги ошол жерде аудитория турган, же залдагы катышкан, жыйынга катышкандар турганы, бул жөнөкөй саламдашууну билдирет. Мен азыр ушул тартиптерди киргизип атам. Андан тышкары ар бир жетекчини план менен иштеген, ар бир айга план кылыш керек, жылга план коюш керек. Ошол пландын негизинде иштеш керек. Ошону менен бирге ар бир айдын жыйынтыгын чыгарыш керек. Ар бир айга тапшырма коюп, ошону коллективге жеткириш керек. Кандай иш-чараны биз бир ай ичинде аткарабыз. Ушул тартиптерди мен азыр киргизип жатам. Андан тышкары ар бир жумада мен акимдерден, мерлерден бир жумалык эртең менен саат 8-ден баштап ар бир акимге, мерлерге убакыт бөлүп бергенмин. Бир жумалык жыйынтыктар мага маалымат берет. Мындайча доклад берет, же болбосо анан кийин менен кошумча тапшырма алат. Биз ушундай тартиптерди мен азыр киргизип жатам, бирок акырын-аркындан буйруса баары үйрөнүшүп, азыр жумуштарды алып кетип жатышат. Абдан жакшы. Негизи тартип бар жерде өнүгүү болот да, албетте. Анан биздин Баткен областы кенге бай област деп айтат. Өзүм журналист катары, блогер катары аймакты кыдырып чыктым. Bizde kömür keni, жана kalsa altın kenleri dagы бар дейт. Кийинки 2022 жылга кендер боюнча инвестиция тартуу боюнча кандай пландарыңыз барбы? Баткен деген сөздү ар ким ар кандай талкуу кылат да. Бул ар кандай талкуу кылат, ал сөздү айтыштын кереги жок. Бирок бул Баткен деген бул кенге батуу деген билдирет. Кенге бат деген. Ошон үчүн Баткен областында өтө көп кендер бар. Буну биз изилдеп чыгышыбыз керек. Биз буларды сөзсүз түрдө чалгындоо иштерин жүргүзүшүбүз керек. Бирок азыр бул багытта дагы бир канча
фирмалар иштеп жатат. Кээ бир жерлерде ар кандай түшүнбөстүк дагы жумуштар болуп, ошол жерде элдер наразы чыккандагы бар, буну биз эл менен биргеликте баарын чечебиз. Андан тышкары азыр көрүп жатасыздар, бизде Баткен областында чоң дарыялардан 6 дарыя бар. Мисалы үчүн Кадамжай районунан Лейлек районуна чейинчи азыр ошол дарыяларга биз мини гэстерди куруп жатабыз. Мини гэстерди куруп жатабыз. Андан тышкары мына ошол тоо кендерин изилдеп азыркы фирмалар азыр келип туруп иштеп жатат. Мен ойлоймун бир 2 жылдын ичинде бунун жыйынтыгы чыгып калат депчи. 14 октябрда бізде Баткен шаарында билесиздер, министр кабинетінің төрағасының Акылбек Жапаровду баштаган жетектеген инвест форум болуп өттү. Ошол инвест форумда дагы бир канча ишкерлер келди, инвесторлор келди. Азыр ошо инвесторлор менен биз меморандум түздүк. Ал боюнча дагы бүгүнкү күндө жумуштар жүрүп жатат. Көтөргөнүз канча килограмм чыкты? Бул жактан 10-25, жалпысынан 50. 50 килограмм. 50 килограмм. 50 килограммды, значит, 12 жолдан 3 пат отурасың. Мына азыр спорттун ойнолууда дагы бир суроо пайда болду да. Мурда спорт боюнча 1-2 турнир андан мындан катышмасызбы негизи? Да, спорт менен катышып жүрөм. Волейбол турнирлеринде катышып жүрөм. Андан тышкары гиревой спорт боюнча катышып жүрөм, теннис боюнча катышып жүрөм. Жеңиштин даамын тартасыз. Албетте. Сөзсүз түрдө мен диплом менен 2-1 орун алып жүргөмүн. Негизи спорт эң жакшы экен. Кече президентибиз да футбол ойноп 11 гол киргизгенде бул жакта туруп суктандык да. Албетте. Футбол ойнойсуз негизи? Да, футбол ойноймун. Азыр мына акыркы жылдары көрүп жатасыздар, Кыргызстан мамлекеттик футбол аябай өнүктү. Азыр кече жакындан бери биздин өлкө башчысы Адыр Нуркожо Жапаров футбол ойногондон кийин баарыбыз уже биз дагы областтарда, райондордо өзүбүз кошулуп баш болуп жетекчилер футбол ойнойбуз деп азыр пландаштырып атабыз. Мына биздин кошуна Өзбекстан өлкөсү достук мамиледе спорттук иш-чараларды уюштурсак болобу, кандай дейсиз? Албетте, биз мындай спорт иш-чараларды жакынкы областтар менен уюштуруп жүргөнбүз. Сакти областы менен, Фергана областы менен, азыр биз Фергана областы менен сүйлөштүк. Жаңы жылдан кийин буйруса биз Кызылкай шаарында Баткен областынын менен Фергана областынын ортосунда бир спорттук жакшынакай достук турнир өткөрөбүз деп пландаштырдык. Азыр мен дагы бир подход кылып алайын. Мына урматтуу көрүүчүлөр, спорт менен ойноңуздар. Мен азыр көрүп туруп караңыздар. Ушундай кызыгып, бир жагы суктанып жатам, бир жагы өзүм да аябай кызыгып жатам. Ой, 50 килограмм. Sen kayga getip kalın. Gel, kılçı. Kötürçü sen daha. Vatalarını verip götür tutasın. Ой, 50 килограмм мен. Давай, кеп калın, чеш мешать етет. Ова. Так. Тура жат. Жоқ, мына жылдыра. Көрелчү. Башың дейт, жылды. Биринчи жол жатып атат окшойсуң. Өзүңдү көтөрүп көрөйсүң? Өзүң көтөрүп, мына алдыга тартасың. Алдыга тартасың. Тарт, эми, чүр. Балды чыгарам. Көтөрүп туруп кая койсоң экен, түшүртүп кайтып көтөрүп. Болот экен. Да.
Раз. Не, выше чуть. Еще выше. Қарма, Тұр, şu тұр. Мен азыр өтіп биік тұрып алайыншы. Мына бүгін ертеден бері сіз менен бірге жүріп, сіздің жана атқа қызыққаныңызды, спорт ойнағандарыңызды көріп, мен дағы өзіме үлгі алдым да. Құрметті Абдыкарим Карбекович. Мен ушул жерде кызып жатам, спортко кайсы жашыңыздан аралаштыңыз, жана канча түр менен ойнойсуз негизи? Эми ер жигит болгондон кийин сөзсүз түрдө спорт менен бир болушуң керек. Спорттун эми баардык түрүнөн тоголонгон нерсенин баарын тоголотом дегендей. Волейболун дагы ойнойбуз, футболун дагы ойнойбуз, настольный теннис ойноймун. Кыскасы спорттун кайсы түрү болсо баарын ойноймун. Эгемендүүлүк майрамы болуш керек. Биздин алдыңкы чыгарылышыбызда урматтуу Абдыкарим Карбекович, сиздин жана гир көтөргөнүңүздү тарттык эле да. Гир көтөргөнүңүз. Ошондо эл аябай мындай кубаттаган да гирдичи. Негизи мурда там көтөрүп жүрөсүзбү гир боюнча? Ооба, бул гира боюнча мен өзү соревнованияларга катышып жүргөмүн. Москва шаарында да катышып жүргөмүн гира боюнча. Экинчи орунду алып келгенмин. Анан чегара кызматында да дайыма көтөрөт элем, бирок дайыма мен эң жакшы жыйынтыкты көрсөтөт элем. Баткен шаарында 31 августта ошол майрам күндөрү ар спорттун түрлөрүнүн мелдештерин уюштуруп жаткан экен. Барып теннис ойноп кеттим ал жерде, гира көтөрдүм, спорттордун баары түрүнө катышып чыктым. Албетте ошол жерде карасам, гира көтөргөндүн биринчи орун алган киши менен аз көтөргөнү мен көтөрбөй туруп эле билдим дагы, мен андан ашырып койдум жөн эле. Ооба, көрүп таң калганбыз да. Гира көтөрүп, бул жерде да көпчүлүк инсанга үлгү болдуңуз. Негизи сизди Баткен эли жөнөкөй инсан катары таанып калды десем болот да, ушул чыгарылыштан кийин. Сууда сүзүү боюнча кандайсыз? Эми сууда сүзүү боюнча караңыздар, бул жерде Баткенде ушул Төрткүл көлү суу сактагычы бул биздин байлыгыбыз. Караңыздар, мынантип мен ошол убактым кичине болуп калса, убактым деле болбойт. Бирок ушул убакыт тапканда келип, ушинтип ат минип, андан кийин спорт менен машыгып, андан кийин ушул сууга келип кичине түшүп кетем. Кышында деле мен өзүм мурунтан бери кышында чилде убагында сөзсүз түрдө сууга түшүп турам. Бүгүн дагы келип туруп ушул жерде Төрткүл суусуна түштүм. Албетте көп жүрө албайсың, себеби өтө муздак азыр. Бирок ошол менен бирге өзүңө жараша кичине сууга түшүп, мына спорттон кийин каның аябай айланат. Тамырларың мындайча расширяться этилет. Мисалы үчүн баняда дагы, парилкада отурганыңда дагы, көп отурганда бүт могул жердеги тамырлар, болгон тамырлар баары расширение болот дагы. Сен түшүп туруп муздак сууга түшкөнүңдө, өтө муздак сууга түшүп туруп, монтип бир 5 мүнөт турсаң, мисалы, ошол тамырларың мындайча айтканда кыскарылат, ужаться этилет да. Ошентип тамырларың чоңоюп кичинерип иштеп, ошол жердеги тамырларда болгон кандар мындай жакшы жүрүп баштайт. Ушуну парилкага түшкөндө дагы түшүп, бир 5-6 жолу ушунда алып түшсөң, ден соолукка дагы жакшы да. Ошону менен бирге мына бул спорттон кийин дагы мен эми бул жерде көлгө түшөмүн. Спорттон кийин бул жерде дагы кичине тамырларды иштетип, өзүңү мындай жакшы чыңалып, жакшы сезип аласың сууда. Биз жана Билек Аймырда максатка барып съемка кылып келдик эле, үйлөр бүткөндөн кийин. Ошол жерде элдер айтып калды да, курулуш жүрүп жаткан мезгилде сиз өзүңүз ошол жерде жатып иштеп, усталарды элти менен элте туруп, таяк менен тургузуп, ишке салып, ушинтип көзөмөлдөп жатты деп элдер айтып атышты да. Мен ушул суроого сиздин өзүңүздөн жооп алгым келип жатат да, тактоо иретинде. Канчалык чындыгы бар? Албетте оор болгон жумуш, себеби дегенде биздин президентибиз Садыр Жапаров мөөнөт койгон, баарыбыз ошол жерден карап, ошол жерде көзөмөлгө алып туруп жумушту бүтүрүш керек тез аранын ичинде деген. Ошондон бул жумушту бүтүрүш үчүн ар кандай жолго барганбыз. Мен ошол жерде эле палаткада эл менен биргеликте жашап, ошол жерде жатып, ошолор жегенди жеп, ошентип эле жүргөмүн. Бирок мен эрте менен туруп, мен ушунда чуркаймын. Ошентип ошол жерде эми максат айында жүргөндө эрте менен чуркадым дагы, басып дагы көрдүм. Бирок элдер негедир укташат да. Анан мен карасам, эми ал жерде аябай ысык.
палаткаларда карасам бүт буттар, мындайча айтканда буттар көрүнүп турат да. Анан кийин чыбыкталып алып туруп, баягы усталарды буттарына уруп чыкканмында баары буттарын тартып секирип чыкканда ушундай бир ыкмалар менен дагы иштеп чыкты. Себеби дегенде жумушту бүтүрүш өтө оор болгон ал жерде. Ал жерде башкарыш, ошол жердеги адамдарды топтош, усталар дагы аз болгон. Биз максат айылы деген сөздү силер суроо берип жатасыңар. Максат айылын бүт Лейлик району бүтүрдү да. Бүт айыл өкмөттөрдөн биз элдерди чогултуп келип, айыл өкмөттөргө ар бир үйдү, ар бир объектини бөлүп берип, анан кийин иштетип, эртең менен саат 6-дан түнү саат 11-12 чейин иштеп, ушинтип биз буйруса максат айылынды кышка калтырбай бүтүрүп алдык да. Калмай кетирип, Жакшы, урматтуу Абдыкарим Карбекович, убакыт деген убакыт экен. Эми бир аз маегибизди өзгөртсөк, сиз мына облус жетекчисиз Баткенде. Облус жетекчиси катары сизге бир-эки саясат боюнча дагы суроолорубуз бар. Мына быйыл Баткенде Баткен үчүн жыл оор жыл болду деп мен айтат элем. Өзүңүз дагы көрдүңүз, апрелдин башында чек ара жанжалы, андан кийин мамлекеттин Баткенге өзгөчө көңүл бурганы. Ушул жерден мен суроом президенттин өзгөчө статус боюнча, особый статус деп атайын жарлык чыгарды. Ушул статустун негизинде Баткен областын канчалык деңгээлде көтөрүп кетсек болот? Биринчиден мен аскер кызматкери катары өмүрүмдө ойлогон эмесмин. Ушинтип мен бул областтын жетекчиси болуп калам, же губернатор болуп калам депчи. Бул ушундай сунуш түшкөндөн кийин мен макул деп келип иштеп баштадым. Албетте Баткен жери мен үчүн чочул жер эмес. Мен элин дагы, жерин дагы, чек арасын дагы тааныймын, билемин. Келип албетте өтө оор кезде келдим мен. Ошол эле апрель айындагы чыр-чатактан кийин эле мен ушул жерге дайындалып калып, күнү түнү биз айылдардан чыкпадык. Ошол калыбына келтирүү жумуштарды жасадык. Ошо эл менен биргеликте жаттык, жашадык, палаткаларда жашадык. Элдер менен эл жегенди жедик, мисалы үчүн эл катары эле эл менен биргеликте биз иштеп, ошол 4 айдын ичинде президенттин койгон тапшырмасын биз өз убагында биз кышка калтырбай толугу менен бүтүрүп чыктык. Баткен бүгүнкү күндө өнүгүү жолунда деп айтсак болот. Себеби дегенде президенттин өзүнүн көзөмөлүндө турат Баткен обласы, Баткен элине айтып жатат, мен силерге депутатмын, мен силерге министрмин деп. Бул деген нерсе Баткен менен биргемин, Баткен менин көзөмөлүмдө дегенди билдирет да. Билесиңер, жакында Баткенди өзгөчө макам берди. Атайын мыйзам чыкты. Ошол негизинде Баткен областын өнүктүрүү программасы бекитилди. Ошол программасы менен бирге жол картасы дагы бекитилди. Кантип биз Баткенди кайсы жол менен өнүктүрөбүз, кайсы багытта өнүктүрөбүз, ошол баардыгы ошол программада бекитилип калды. Ошол менен бирге бир канча салык кызматынан ошол Баткен областындагы чек арага жакын айылдар бошотулат. Ар жылы 500 миллиондон мамлекеттен Баткендин өнүгүүсү үчүн бөлүнүп турат. Азыр биз атайын кеңешме түзгөнбүз бул боюнча. Ошол 500 миллионду кайсыл тарапка, кайсы багытта өнүктүрүү максатта, кайсыл багытта колдонобуз, биз азыр кеңешме иштеп жатат. Буйруса, мен ойлоймун, Баткендин келечеги чоң. Баткен өнүгөт буйруса. Өзгөчө биз көңүл буруп жатабыз чек ара жакка жакын жайгашкан айылдарга. Ошол жерлерге инфраструктурасын өзгөрткөнү, ошол жерге сос объекттерди салгандары, ар бир айылдарда суу, таза суу, сууга суу болсун деп. Ошол менен бирге жанагындай өнөр жай багытында дагы ошол жерлерди биз буйруса күчөтөбүз. Албетте жакшы, өзгөчө көңүл бурулганы, өзгөчө статус бергени бул Баткенде Кудай берсе алда өнүгүү жолунда. Эми мынау чек ара боюнча да, урматтуу Абдыкарим Карбекович, азыркы учурда делимитация, демаркация иштери кандай жүрүп атат? Бир аз эл күтүп жаткан жооп да, суроо да булчу. Азыр чек ара чечилет. Азыр бир жакын арада деп азыр эч ким айта албайт. Себеби дегенде бул чек араны чечүү бул эки тараптуу жумуш. Эки өлкөнүн ортосундагы келишим менен эки өлкөнүн ортосундагы атайын комиссия түзүлгөн. Ошол комиссиясын иштеп, эки өлкөнүн көз карашы бирдей, максаты бирдей болуп чыкканда гана чек ара чечилет да. Бүгүнкү күндө азыр биздин биргеликтеги комиссиялар иштеп жатат. Буйруса бир канча жылыш бар бул боюнча дагы. Эгерде чек ара чечилип калса,
болса, мисалы бул жерде соода саттыктар, чек ара КППлар ачылат, соода саттыктар күчөйт. Мен ойлоймун, экономикабыз дагы буюрса өсөт деп ойлоймун да. Албетте, мындан ары эми мамлекетибизде тынчтык болсун, андан ары Баткенде да сизге да ишиңизге ийгилик каалайм. Мындан аркы дагы алдыдагы кадамдарыңызда Баткенди эң алдыңкы облустардын катарына кошосуз деген тилектемин. Эми урматтуу Абдыкарим Карбекович, сизге мына жаңы жыл алдынан элге кайрылууңуз болсо, элге болгон куттуктооңуз болсо, эркин микрофон бермекчимин. Биринчиден Баткен областына жетекчи болуш өтө бүгүнкү күндө жоопкерчиликтүү. Баткендин областынын жетекчиси жөнөкөй, эл менен биргеликте, элдин ошол жердеги көйгөйлүү маселелерин билсе, ошол жерде чек аранын мүнөзүн билсе, эл менен биргеликте бүт азыр көтөрүп жаткан маселени түшүнсө гана да иштеп кетет деп ойлойм да. Ошон үчүн биз күнү түнү аракет кылып жатабыз, иштеп, мисалы үчүн айылдарга чыгып жатабыз. Мен келип ушундай бүт жетекчилерге, мекеменин жетекчилерине дагы тапшырма койдум. Обедке чейин кабинетиңерде иштеп, обедтен кийин айыл аралдап иштегиле депчи. Ошондуктан эл менен жакын болушубуз керек. Эң негизгиси бизде ошол чек арага жакын жайгашкан айылдарда инфраструктураларды оңдоо, элдерди ошол жерден миграцияны токтотуу, ошол менен социалдык жактан биз ошол элдерди колдоо көрсөтүшүбүз керек. Ошондо бизде мен ойлоймун чек арадагы бек болот деп. 2021 жыл Баткен обласы үчүн жалпы эле Кыргызстан үчүн дагы Баткен обласын карап чыр чатактан кийин оор жылдардын бири болду. Баары эле бул бүт кыргыз элине бул сезилди. Биринчиден мен чоң ыраазычылыгымды билдирип кетем кыргыз элине, Россия Федерациясына жүргөн биздин мигранттарга, алыскы өлкөлөрдө жүргөн биздин мекендештерге, биздин Баткен обласына ушул чыр чатакта чоң жардам көрсөткөндүгү. Бул өтө биз үчүн колдоо, биз үчүн да камкор көргөндүгү билинди. Ошон үчүн баарына чоң ыраазычылыгымды билдирип кетем Баткен элинин атынан. Ошону менен бирге бүгүн мына 19 декабрь жаңы жылга дагы 2022 жылга дагы аз калды. Ушул биздин Баткен обласынын бүткүл эле кыргыз элин 2022 жаңы жылы менен чын жүрөктөн мен куттуктап кетем. Кааларым баарына ден соолук, тынчылык, биздин мекенибиз Кудай буйруса экономикалык жактан өссүн, чек арабыз тынч болсун, бекем болсун. Буйруса мен ойлоймун 2022 жылды мен Баткен эли менен биргеликте тосомун деп. Чоң рахмат, урматтуу Абдыкарим Карбекович, бизге атайын көңүл убакыт бөлгөнүңүз үчүн, атайын ушинтип маек бергениңиз үчүн сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Тескобар каналынын жалпы эмгек жамаатынын атынан сизге чоң рахмат. Урматтуу биздин Тескобар каналдын көрүүчүлөрү, мынакей сиздер менен бул чыгарылышта Баткен областынын жетекчиси, Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен областындагы кайры мукты өкүлү Алимбаев Абдыкарим Карбекович менен болгон маекти толугу менен көрсөттүк. Сиздер кандай ой пикир калтырасыздар, оюңуздарды комментарийге калтырып кетсеңиздер болот. Мен ушул жерден жыйынтыктайм. Көрүшкөнчө.